Билбейбиз, калкым, эй, ким билет? Ордобуз бул жер оң, эмнеге ойлонбой барыңо тим жүрөт? Жашоону жакшы көрөбүз, бирок жашоого негең, эй, келебиз? Дүңгүрөш үчүн оң ааламга биз дүйнөгө эмнеңе беребиз? Кыргыздар атанын түшсөк, эй, изине, ай жылдыз менен сүйлөшөт. Ай күнгө кыргыз сырдаш деп ааламдын элиң дүрбөшөт. Өзөгүм кыргыз болсо деп, ошондон өздөрүн өзүң үндөшөт. Табигаттын мыйзамы, салты болгону кыргыздын, салттан тайбай жүрүүгө мына бул сапатыңды тургузгун. Себеби какшытпай казак талаасын, какшатпай өзбек баласын, сурап келген коңшуга сууңду берең саласың. Өзгөгө сунуп жакшысын, өзгөнүн ойлоп бактысын, өрттөнүп түшүп каласың. Алп Манас кеткен калтырып кыргыз айкөлдүк мүнөз сенде бар. Анан да жаттыдан өздөй сүйөсүң, жамангаң өздөй күйөсүң. Жалооруп койгон жатка да жаныңды төшөп ийесиң. Камкордук кылган жүрөктөр кудайды тааныйт, эй, билесиң. Боюңда Манас калтырган кыргыз боорукерлик сенде бар. Жасакерликтиң сүйбөгөн, жан дили менен сүйлөгөн, жан дүйнөсүң гүлдөгөн, жасалма жалган, эй, күлбөгөн, калп айтып алып тил менен кайра өзүн жанчып ийлеген, эс акыл болсоң жиндеген, эрктүүлүк менен бийлеген, жөндөм эле Манасың атаңдын кыргыз жөнөкөйлүк сенде бар. Муюткан сүйлөбө баардыгын, моюндаган тагдырын, жүйөсүз ишкеңе күйбөстөн, жүрөгүм менен сүйлөшкөн, жүздөгөн ойдуң матаган, жүрөктө кудай жашаган, чиркин дааналыгың Манастын кыргыз даанышмандык сенде бар. Ушинтип чачырап жүргөн сапатпыз, чачырандың санатпыз. Так билсек ушул сапатты, тамыры терең, эй, даракпыз. Койгулап жүрбөй жалгыздан, кошулсак чалгын канатпыз. Билгенге эле бул талашсыз, калкым, бириксек гана Манаспыз.